Аялым намаз окубай атат, кандай кылалы? Үйрөтүңүз, насаат кылыңыз, жакшы сөз айтыңыз, алтыным, чырагым деп мактап. Аял киши ушундай зат, аял кишини мактап, даңктап эле, жакшы мамиле кылып койсоңуз, парпаңдап жүгүрүп айтканыңызды кылат. Ошондуктан кээ бир эркектер жөнөкөй нерсени кыла албайбыз. Ушул бир аз мактап эле, бир аз кичинекей, жөнөкөй бир белек берип койсоңуз, үйгө жумушка келатканда 20 сомдук шоколад көтөрө келсеңиз, ошол 20 сомдук, 30 сомдук шоколад үчүн парпаңдап жүгүрүп кызматыңызды кылат, айтканыңызды кылат. Келатканда, үйүңүзгө барганда бир кичинекей 100 сомдук гүл апарып койсоңуз, 10 күн бою жүзүнөн жылмаюу кетпейт. Аял киши ушундай аруу, аял киши ушундай сезимтал, аял киши ушундай баягы мээримдүү зат да. Ошондуктан аялыңызга жакшы мамиле кылыңыз, жакшы сөз айтыңыз, жакшы насаат кылсаңыз, кудай буюрса, тез эле намаз окуйт.